Борбор калаада көрүнүктүү окумуштуу тилчи, илимпоз, манас таануучу, педагог, котормочу, ата мекендик согуштун катышуучусу Зияш Бектеновдун 110 жылдыгы белгиленди. Зияш Бектенов ырда жазып, кара сөздүн чебери да болгон. Биринчилерден болуп эне тил сабактары, грамматика жана жазуу эрежелери, кыргыз тилинин орфографиялык сөздүгү китебин Ташын Байжиев менен бирге жазып, кыргыз филологиясынын түптөлүшүнө зор салым кошкон. Агартуучу чыгармачылык жолунда бир катар чет элдик жазуучулардын чыгармаларын кыргыз тилине которгон. Өмүрүнүн аягына чейин мугалимдик кесипти аркалап бир катар шакирттерди тарбиялаган. Ошондой эле Манас дастанын иликтеп, улуу эпостун кара сөз вариантын даярдап бүтүргөн. Бул басылыш азыркыга чейин көптөгөн изилдөөчүлөр үчүн баалуу маалымдама болуп саналат. Зияш Бектенов кыргыз элинин чыгаан уулдарынын бири, баарыңыздар жакшы билесиңер. Мына Зияш Бектенов кыргыз элине, кыргыз улутуна, кыргыз рухуна из калтырып кеткен инсандардын бири. Биздин максат ошо Зияш Бектенов калтырып кеткен илимий иштерин, баягы эмгектерин ошо жаштарга даңазалоо, жайылтуу иретинде ушу конференцияны бүгүн өткөрүп жатабыз.